Сөз суроо үчүн Кадырбеков Нуржигит Кадырбековичке берилет. Ассаламу алейкум. Алейкум. Ушул Оштогу Бабур атындагы Өзбек музыкалык драма театрын айтып атасыз. Ошону менен элибизде, журтубузда түшүнүк пайда болду да, өзбек драма театры дагы бар. Өткөндө мен айттым эле, ошол драма театрда кыргыз эл артисттери, эмгек сиңирген артисттери, кыргыз маданиятына эмгек сиңирген ишмерлер бар. Бирок биз тааныбайбыз республикалык масштабта. Бул жакта орус драма театры бар. Биз эми көп улуттуу өлкөбүз, курама темир кош болот дейт. Ошол өзбек мурда Ясыр Шиваза деген, мисалы, бир дунган акынын билет болчумун. Кыргызстандын баардык эли биз үчүн баалуу, алардын кадыр даражасын ордуна коюу — бул биздин милдет. Ошон үчүн сиздердин саясатыңыздарда өзбек драма театрында болобу, орус драма театрында болобу, кайсыл гана этностун өкүлү болбосун, кыргыз маданиятына эмгек сиңирсе, ошолорду Кыргызстандын деңгээлинде даңазалаш программасын кабыл алыңыздар. Бул өтө маанилүү элдин, журттун ынтымагы үчүн. Ошолордун баардыгы кыргыз эл артисттери, өзбек эл артисти же Россиянын артисттери эмес. Мен ушуну айттым эле. Бул багытта мен сиздерден программа күтөм. Өзүм дагы мурда маданият, маалымат министри болгонмун, чогуу иштегенге да даярбыз. Бир отуруп алып сүйлөшөлү. Анан коллегалардан суранат элем, болгону ошол музыкалык драма театрды жакшылап ремонттоп берели, заманбап деңгээлге чыгаралы деген өзбек бир туугандардын сунушу экен. Ушуну колдоп берип коелу. Бүгүн биздин фракция үч окуудан бир өткөзгөнгө макулдугун берди. Ийгилик каалайм, биз колдойбуз. Рахмат.